Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн бизде обзордо Соната New Rise 2018-2019 жылкы под такси. Пробеги 312 миң. Такси үчүн бул машинанын комплектациялары өтө жакшы. Астында противотуманниктери баардыгы тең LED, повторитель поворотника, баардыгы бар. Обогрев сиденья, обдув сиденьялар бар. Ушундай, туугандар, ушул машинаны сиздерге предлагать этебиз. Машина таза, бир да жеринде краскасы жок, жаңы эле келди базарга. Ушул машинаны сиздерге сунуштайбыз. Өзүңүздөр билгендей, биз алдын ала машинени текшерип, эгер бизге жаккан болсо гана клиентибизге сунуштайбыз. Мынакей, 123 миң, краскасынан баштай берели. 103 миң, родной. 126, родной. 126, өзүнүн краскасы. 131, өзүнүн краскасы. 129, 114, 111, 114, өзүнүн краскасы, полный өзүнүн краскасы. Буюрса, иншалла, машина өтө жакшы. Такси издеп аткан биздин туугандарга. Мынакей, 130, крыло. 111, 118, 122, 133, 111, крышка потологу. 134, 127, 111, 120, капот. 130, 120. Ушундай, туугандар, краскасы полный таза чыкты машина. Сыртында кырылган, чийилген, бордюр жеген жерлери жок. Машина өтө жакшы. Өзүңүздөр биздин обзорлордон көрүп турасыздар, мындай таза машина базардан чыгышы өтө кыйын. Ошон үчүн дароо эле салонуна баштайлы. Машина мынакей, бесключевой доступ, өтө жакшы. Машинаны жакшы карап минген окшойт. Дверной панелдер таза, электроскладывание зеркал бар. Мынакей, машинанын сиденьясы водительский. Бир аз могул жеринде эко кожасы кичине айрылган, бирок ичине өткөн эмес. Муну восстановить этип койсо болот, иншалла. Мынакей, машинанын пробеги 312 миң. Таксилер үчүн бул эч нерсе эмес. Бул машиналар дээрлик миллионго чейин жүрө турган машиналар да. Окей, водительский сиденье, электросиденье, обдув сиденья, подогрев сиденья, подогрев руля, передний пассажирский подогрев эле бар экен. Бул дагы жакшы. Климат контроль полностью двухзонный. Бул дагы өтө таксилер үчүн редкость. Камера бар. Машинанын торпедаларында эч кандай саморез менен тешкен нерселери жок. Бул жөн гана клейге отурган, акырын алып койсо болот самоклейкасын, оңой эле, кудайым буюрса. Машина өтө жакшы. Мынакей, мындайларынан бери бар. Состояниеси өтө жакшы, эко режим бар, иншаллах. Ортоңку панели ушундай, кожа айрылган, жыртылган жерлери жок, өтө таза машина. Очечник, потологу таза, кырылган, чыйылган, башы менен кесип кеткен жерлери жок. Мынакей, машинанын эмесин тартып көрсөтөлү. 2018-жылкы. Арткы сиденьялар да ошондой таза, кожада айрылган, жыртылган жерлери жок. Өтө жакшы машинанын состояниясы. Ушундай, туугандар. Эми сиздерге багажниктин менен капотту көрсөтүп коеюн. Багаждан баштай берели, бисмилля рахмани рахим деп. Мына, бул жактары полный родной, өзүнүкү, герметиктери. Бул жагы да ошондой. Кийин келсек, казандары таза, запаска бар, домкрат бар, газ. Газовое оборудование пятого поколения. Ушундай, туугандар. Эми сиздерге капоттун астын көрсөтүп коелу. Мотор иштеши жым, лишний звук жок, лонжерон таза, чашкасы чечилген эмес, капот чечилген эмес, крылолор да чечилген эмес, полный родной. Лонжерону таза, чашкасы таза. Мынакей, иншалла, өзүнүн стикери менен турат, капот чечилген эмес. Булар да өзүнүн стикери хюндаевский, бул дагы, бул дагы. Демек, эч нерсеси алмашылган эмес ушул күнгө чейин. Бул эмнени билдирет? Бул машинанын жакшы карап мингендигин билдирет, иншаллах. Эгер кимде кимге машина жаккан болсо, бизге тез арада кайрылыңыздар. Мындай машиналар базарда көп турбайт, дароо сатылып кетет өзүнүн ээсин таап. Ошондуктан, туугандар, тезирээк байланышка чыгыңыздар.